Бул видеодо мен өзүмө керектүү, өзүмө жаккан продукциялар жөнүндө айтып беремин. Мен постоянно ушуларды алып турамын. Мен ушул продукцияларга именно 100% гарантия бере алам, что это очень классная продукция, я вообще не пожалела и всем советую. Какую продукцию я советую? Набор для макияжа «Волшебное преображение», артикулу 5543. Бул жерде пудрасы бар, румянасы бар жана тендери бар. Мага ушул жакты, тендери аябай сонун, матовый болуп туруп турат экен. Матовый эмес, жылтырак десеңер, сатиновый. Сатиновый да бар, матовый да бар. То есть ушундай набордо бүт бар. Бул кичинекей немени, кичинекей наборду өзүңөр жолго чыксаңар же башка бирөөнүн үйүнө барсаңар, ушул жакта макияж кылганга убакыт толтура чоң косметичка албай, ушуну эле алып алсаңар, сиздерге ичинде бүт баары бар, удобно, легко и эмне деп койчу эле, мобильно, да, мобильно. Дальше масло растительная смесь омега 369, артикулу 15380. Бул омеганы мен ичип атамын. Кадимкидей чачым калыңдап калды, у меня настроение хорошее, цвет кожи да жакшы болуп калды меники. Мурда мен бир тональный крем койбосом, меники бир башкача, цветим бир, бетимдин цвети бир кыздай болуп турчу да. Азыр эми менин тон кожам даже тональный койбосом деле здоровое лицо болуп калды да. Тырмактарым здоровый, чачтарым аябай здоровый болуп калды. Чачтарым аябай укмуш өсө баштады. Уже майда чач, балапан чач деген менде уже толтура да, анткени убагында бала төрөгөндөн кийин чачым түшкөн. Именно комплексное действие тырмакка, кальций да, бул как витамин да, тырмакка, чачтарга, здоровьеге сонун. Дальше кислородный отбеливатель. Кислородный отбеливатель мага аябай жакты, мен алдым. Эмнеге алдым? Мен мурда биз үйүбүздө от жакчу элек, от жакчу. Анан ошондо бир күн кечке ошол именно от жаккан топканын жанындагы болгон комната, ошол жактагы шторы, белый шторынын баары кара болуп калчу. Анан кара болгондо бизге именно отбеливатель менен жуубаса уже кетпей калган да, кетпей калган, мурункудай ак болбой калгандыктан именно отбеливатель сатып алып жасаганбыз. Апапакай сонун болуп калды. Азыр, кудайга шүгүр, үйүбүзгө уже газ киргиздик. Ошон үчүн мен бүт шторалардын баарын уже отбеливатель менен жууп чыккам. Керек болсо, чындап эле мурунку ак нерсени өзүнүн ак немесине, эски болсо дагы агартып коет экен. Мага жакты отбеливатель, дагы аламын, кудай буюрса. Кислородный универсальный пятновыводитель, бул это вообще без проблем. Менин балам немесин, жанагы боркокту кийбейт. Анан кээде бир үшүп калса же да бирдеке болсо, обязательно шилекей агат аныкы. Анан кофтасынын именно могу немеси, мойну тактары кетпей калчу, именно саргарып кетпей. Анан именно ушул пятновыводитель мага жардам берди. Анан ушул пятновыводительди кадимки эле бир порошокко кошуп койсо болот, ошол сонун кирин кетип кетет. Анткени кээ бир пятнолор именно кетпей калат, билесиздер канча жууса деле кетпей калып, кайра ошол боюнча кургап калса, ал жаман. Так что стиральный машинага, именно стиральныйга бир аз кошуп койгон өтө сонун экен. Средство универсальное антибактериальное. Бул эмнеге мага жакты? Бул деген бүт антибактериальный кылат да. Анткени бизде неменин ручкаларын, эшиктин ручкаларын, көбүнчө балам жүргөн жер, көбүрөөк баскан, кармаган жерлердин баарын сүртүп коем, анткени мало ли кандай бактериялар бар. И плюс кирди да кетирет, анан дезинфекция да кылат да. Мага бул аябай жакты. Мен бүт столдорду, немелерди, дверной ручкаларды, бүт проемдордун баарын ушул, именно ушул средство менен эметип коем, прорабатывать этип коем. Анткени бул бактерияларды, чындап бактерияларды жок кылып, анан плюс тазартып да берет экен. Мага аябай жакты. И плюс баасы дагы өтө деле кымбат эмес экен. Для обработки дейт да, комнаты, кухни, обуви, мест содержания микробов дейт. Концентрированное средство для мытья посуды с ароматом эвкалипта. Бул эми Фаберликтин идиш жуугучун колдонгон адам башканы признавать этпей калат, это точно, потому что бул средство даже муздак сууга кетирет, аябай сонун кетирет. Даже керек болсо, кетиргенден кийин кожаңарды мындай самын менен жуугандай сонун нежный кылып коет. Анан бүт нерсени жылтырап коет. Даже биз, мисалы, кухнябызда темир немебиз, раковинабызды жылтыратып коет да. Эч бир башка средство антип жылтыратпайт. Бул жылтыратып туруп, суу жукпагандай кылып, сонун кылып коет. То есть идиш жуугандан кийин кадимкидей сонун таптаза кылып кетип калсаң, өзүңө да приятно. И плюс жыты дагы сонун. Анан. Детский немелерди дагы, мына 0+ деп турат, детский бутылочкаларды дагы, посуданы дагы жууса болот. Анан аябай таза чайкалып кетет. То есть идиштерде именно бунун остатоктору калды, чала чайкалып калды деп коркпойбуз да. Анткени билесиздер, если химикаттар именно калып калат, обязательно бир чала чайкалып калса, ал барып барып организмге барып толо берип, анан силерге оору алып келиши мүмкүн. Ошондуктан бул еще бир аз эле кошсоң, сонун кетирип берет. Бул жанакындай фейриде болуп, укмуш пена деле болбосо деле, күчү сонун болот да. Излишний пена — это бул күчтүн немеси эмес, показатель эмес. Бул аябай укмуш пена болбойт, зато күчтүү да, сонун болот. Средство для чистки плиты, духовок. Мен буну түгөнүп калса кайра алам, түгөнүп калса кайра алам. Анткени мен каждый раз мына плитканы, нан бышкандан кийин духовканын ичин обязательно ушу менен сүртүп жууп чыгамын, сонун болот. Андан кийин вытяжкамдын үстүн, ушунун баарын обязательно ушу менен жууйм. Бүт нерсеге универсальный. Кайсы жер бир кир болуп калса, кайсы жер көрүп калсам, барып жуусам эле, ушул кетирет. Аябай универсальный средство, не только для плиты, духовок, бүт нерсеге кете берет да. Мен ушинтип иштете берем баарын эле. Витаминный гель для душа, манго и папайя. Буну мен алгам, буну мен билбей эле алып алганмын, мындай актив болоюн деп эле алганмын. Бирок мага ушунун өзүнүн текстурасы, ошо именно Витаманиянын гель для душалары жакты. Анткени жыты да сонун болот экен. Бул персик да жыттанат, персик да жыттанат, аябай сонун мылится, аябай самын жакшы болот. Анан кожаңарды дагы раздражение кылбайт, раздражение. Анткени силерге, мисалы, гель для душа жакпай калса, жуунгандан кийин баягы кычышып, мындай некомфортно сезесиңер да. А бул жерден именно нежность, жуунгандан кийин приятный ощущение болот. Мыло для кухни, устраняющее запахи, с цветочным ароматом орхидеи. Мага именно ушул орхидеянын жыты жакты. Колум аябай нежный болуп калат экен. Даже керек болсо, мындан кийин крем сүйкөбөсөңөр деле, колуңар жакшы болуп калат. Анан эмне кылбаңыздар, балык тазалайсыздарбы, ичек артасыңарбы, жытты колуңар дагы жытты калтырбайт. Кайра жыттасаңар, ошол орхидея жыттанып турат. Подарочный набор, кислородное питание. Мен өзүм ушундай кислородный питание алганмын. Бул увлажнение кылат, мына комплексное питание, бетиме питание болгон нерсеси жакты. Ошон үчүн күндүзү мен дневнойду колдономун, кечкисин мен ночной кремди колдоном. Мага аябай жакты, кожам сонун, аябай жылмакай болуп калды. Вам тоже рекомендую. Матирующий биби крем для лица линия кислородный баланс. Менин бетим майлуу болгондуктан, мен именно ушул биби кремди аламын. Бул биби крем тональный кремдей именно тон берет, плюс увлажнение, плюс жанакы именно порыларга, немелерге кирбейт да, кирип калбайт, жылтырабайт. Кожаңарды майлуу болсо, жылтыратпай, сонун тон кылып сиңип, как будто өзүңөрдүн бетиңерди көрсөтүп берет. Интенсивный шампунь против перхоти для всех типов волос. Именно против перхоти жакты мага. Жуунуп атканда эң биринчиси мага жыты жакты. Анын өзүнүн дагы именно перхотти да жок кылды бул шампунь, мен чындап жок кылды перхоть. Анан кийин жуунуп атканда дагы мындай башыңар мындай муздактай сезилип кетет да, как будто силер мындай ментоловый менен жууганда бир аябай холодок болот го, ушундай эффект болот экен. Мага аябай жакты, бунун эффекти сонун экен. Био Арктик, именно Арктикта, как будто эмеңер мындай суук, мындай сонун иштеп, мындай сонун тазалап аткандай сезилет да, свежесть да, мындайча айтканда, свежесть болуп калат. Дезодорант, антиперспирант, абсолютный комфорт. Эң жаккан мага дезодорантым ушул. Жанагы шариги аябай чоң, мага жагат, кичинекей эмес, мындай охваты чоң да. Бир эле кеткенде уже неме болот, наносится да. Анан жыты дагы сонун, мага жыты аябай жагат. Анткени ходишь и пахнешь именно дезодорант, именно мындай инжир жыттанып жүрөсүң да. Советую, именно ким караштырып атса өзүнө, советую именно ушул дезодорантты. И плюс бул бир эле күнгө жетпейт, бул 2 күнгө жетет. Анткени, мисалы, бирөөнүкүнө барып калсаңыздар, ушуну унутуп калсаңыздар, эртеси күнү деле, мисалы, жолго чыксаңыздар, он вас не подведет. Бул 2 күн чыдап берет, он вас никогда не подведет. Так, дезодорант для интимной гигиены со свежим ароматом. Мен өзүмдү карагандыктан, обязательно ушуну жуунгандан кийин именно дезодорант кылып коемун. Это уверенность в себе, это хороший неме, жакшы запах, особенно неме эмне эле, для замужних это очень хорошо и полезно. Ошондой да, аябай жакшы, анан сонун неметип берет. эле лишний свежий аромат кылып коет да. И плюс ушунун средствосу да бар для ежедневной интимной гигиены. Буну эми эртең менен, кечинде жуунуп койсоңуздар, мен лично ошентемин, сонун эффект берет, сонун таза жүрөсүздөр өзүңөр дагы. Анан плюс бул гипоаллергенный. Анан немеси мындай, ал деген аябай неме болот да, назик жер, уялбай эле айтамын, ал жер назик жер. Плюс биз дагы балалуу болобуз, ошол жерде биз аябай жакшы карашыбыз керек. Мы должны следить за своим здоровьем. Ошол жака именно бактерия, жаман нерселерди киргизбегенге аракет кылышыбыз керек. Дневные гигиенические прокладки с анионовым чипом. Мага прокладкалар жакты. Бул именно анионовый чип. Мурда, буга чейин айтып кеткендей, биз өзүбүздү карашыбыз керек, непонятный бир химический, бир башкачаларды ага неметпей. Анткени биз именно в эти дни биздин ошол микрофлорабыз, ошол жактагы флорабыз аябай неме болуп калат эле, аябай чувствительный болуп калат, ачык болуп калат да, мындайча айтканда, ачык болот. Ошондуктан биз ал жерде именно сонун защита кылышыбыз керек, сонун защита. И плюс не протекает, мага ошол жагат, не протекает. Эгерде кимдердики аябай көп келсе, эми, ну, мындайча айтканда, көп келсе, именно түндө да проблема болсо, именно ночнойун алгыла, сонун защита кылып берет сиздерге. Анан ошону колдонгондон кийин силер уже башканы алгыңар келбей калат. Варежка мочалка детская. Мен буну балама сатып бергенмин, анткени мен мурда губка сатып алсам, губка денесин оорутат экен да. Мен өзүмө жуунуп көрсөм, суу болгондон кийин губка оорутат экен, анан она как будто царапает. А бул сонун экен, бул аябай мягкая, кирди да кетирет. И балаң дагы ыйлап, мындай акырын кылыңызчы же катуу неметиңизчи, катуу ооруп атат, ох, ох дебейт да. Менин балам ушинтсе, бир аз эле катуу жыршып койсом, ох дей берет да. А бунда жыргап отуруп ойной берет, а мен аны жырша берем. Плюс варежка колуңарга тагып аласыңар дагы, жуунуп бересиңер. Таза, для чувствительной кожи, көрдүңөрбү именно. Анан таза жууп, чайкап коюп, кургатып коесуңар, кайра колдоно бересиздер. Шампунь, гель для душа два в одном, то есть бул кичинекей балдарга именно башында жуусуңар и плюс гель для душа кылып денесин да жууп кетесиңер. Бул аябай удобно и выгодно, два в одном болгону. И плюс дыня жыттанат, мага ушу дынясы жагат, жыты жагат мага. Дыня жыттанып, сонун балаңар вообще свежий жыттанып, сонун болуп калат. Бул гель для душа жуунтканга жарайт. Гель для подмывания с экстрактом череды и алоэ вера. Буну не только 0+, балдарыңардын баарыңарга колдонсоңуздар болот. Мисалы, среди дня по большому барса, обязательно ушуну менен жууксаңыздар болот. Анан кечке маал, мисалы, мен кантемин? Мен среди дня эгерде по большому барса, жуунтамын. Анан обязательно кечке маалда жууйм, кечке маал жатаарда жуунтамын. И балам, бул көп раздраженияларды алдын алат. Именно череда менен жуунтасыңар го, бул да экстракт чередасы бар и плюс алоэ вера, все говорит само за себя. Матовая губная помада «Первая леди». Кимге матовый цвет жакса, жылтырабай, именно сонун цвет берсеңиздер, ушуну алсаңыздар болот. Сонун помада, именно күлгүсү да бар. Мага ушул помада жакты. И тушь. Эң самый любимый тушь для меня — это вот «Ваш Оскар» деген тушь жакты. Мен өзүм, мисалы, ушундай золотой менен боенгон само по себе приятно. Плюс щеткасы дагы мага ыңгайлуу экен, щеткасы мага ыңгайлуу, узун и бүт прям аягынан, от корней до самых кончиков сонун боеп берет. И неме кылбайт эле, комочки, вообще комочки кылбайт. Сонун мындай кашыңар кадимкидей кара цвет болуп, силерди сулуу кылып коет. Так, по моему, ушул эле. Ушунун баарын эми жаңы келгендерге сунуштасаңар болот, көрсөтсөңүздөр болот. Жаңы келгендер, эгерде сиздер видеомду көрүп атсаңыздар, сиздер ушунун баарын заказ кылсаңыздар болот 3000ге. Эгерде сиздер 3000ге заказ кылсаңыздар, 1000 сомун сиздер үчүн төлөп берет да компания, сиздер үчүн төлөп берет компания. Уже сиздер катталгандан кийин счетуңарга 1000 сомду салып коет. Анан мындайча айтканда, 2000 сомдук заказды сиз өзүңүздөр төлөйсүңүздөр, а 1000 сомдук заказды компания сиздерге белекке берип жатат. Бул сонун мүмкүнчүлүк, сонун акция. Это небывалая щедрость, небывалая щедрость деп айтышым мүмкүн, айтамын. Ошондуктан колдонуп калыңыздар. Эгерде каттала элек болсоңуздар, менин номериме чалсаңыздар, мен чалсаңыздар же жазсаңыздар, мен сиздерди 5 мүнөттүн ичинде каттап коемун дагы, кантип заказ бериш керек экенин айтып берип коем. Мой WhatsApp: +996 554 73 88 78. Мерим Нурдинова. Фаберлик компаниясына кош келиңиздер.